Буюрса, үйлөнгөн там ушул айдын этеги эме, могул айдын почти бир жумадан кийин кудаш барган атабыз өйгө салып. О, кандай чечкиндүү экенсиң, ишенгем ушундай чечкиндүү экениңе. Токтолуш керек да, до конца барыш керек, сөйкө салыш керек, алып кетиш керек, үйлөнүп салыш керек. Все, вопрос решится быстро. Ошо жүрөк, мындай жүрөктөн чечим чыкты меники уже давно эле. Мындай анан че-то быша элек болчу, анан бышырып, кыз экөөбүз мындай бири бирибизге чувстволор ойгонуп, мындай чувствуем да мындай бири бирибизди. Каяктык болот? Чүйлүк. Чүйдүн кызына. О, ашык болуптур да казармандык бала. Молодец. Анан? Канча жашта дебейсизби? Канча жашта? 18 жашта. Эми сен 18 жаштагыны издеп жүрбөдүң беле өзү? Мен жашка деле карабайт элем негизи. Сен азыр канчадасың, 28би? 29да. 29да, нормально, жакшы эле. Жок, осознанно, мындай өзү психологически даяр экен да. Эме, оронгонбуз, эме, медреседе сабак берет. Машалла. Өзүң айтып атпайт белең, мындай жакшынакай үйдө эле мындай отуруп намаз окуган, мындай жакшы кыз болсо деп. Ата энеси жакшы да. Мен ата энеси сүйлөшүп отуруп, 4-5 ай мурундан бери 3 ай чуркап жүрүп, анан эптеп таанышып, кыз менен бир эки жолу күндүзү жолугуп. Жакшы, молодец, куттуктайм, рахмат биринчилерден болуп мага айтып, чалып, сүйүнчүлөп атканыңа. Бизден эмне кызмат дейликпи ошондо, иә? Тойго келип, биз жолуктук деген ырдап койсоңор эле деп. Экөөңдү жолукту деп ырдаймын тойго барып, буюрса да.